Ассалам алейкум, туугандар! Менин биринчи монтажым бул. Азыр кандай болот, билбейм, көрөм. Машинаны алып келдим, эки машинаны, эки Тесла, экөө тең 21-жылкылар. И жумуш процесси ушундай: эки машинаны тең экиден дөңгөлөктөрүн байлап коем. Ошолорду азыр чечип атам, чечип бүттүм. И могу траптарын чыгарып атам. Траптарын чыгарып атканда жакшылап байкап коюш керек, чтобы машинаны айдап келатканда түшүп кетпеш үчүн. И машинага отуруп, акырын күзгү менен түшүрүп алабыз машинаны, эки жагын караштырып. Акырын түшүргөн соң, ушинтип айдап барып карап, анан кийин токтотуп паркингке и машинаны тапшырып, тиги кол койдуруп биринчи машинаны, экинчи машинага акырындык менен барабыз. Биринчиси түшкөн, азыр экинчисин буюрса түшүрөбүз. Я не один, со мной ведь таешь ты, любовь наша. Ушинтип акырын айдап келип, экинчисин токтотуп, чыгып, ключун берип, бунун ичине, ключ ичинде деп айтып и кол койдуруп, машиналарды бул текшерип алат. Эки Тесланы аман эсен алып келдик, экөө тең жаңы Теслалар, баасы да кымбат. И кол койдуруп, жакшы калыңыз деп, бири бирибиз менен коштошуп, дальше следующий заказга кеттик. Ана кол койду, макул, ассаламу алейкум деген боюнча биз дагы өзүбүздүн жумушубузга дальше сапар алып кеттик. Ушундай, туугандар, ушу менен жумуш ушундай процесс болуп бүтөт. Обязательно лайк басып, комментарий калтырыңыздар. Чоң рахмат, подписывать этип коюңуздар.